Кыяң кезиңдин кымбаты Манас кымпайып көрүнүп калган кез экен. Кайнаган калды Кытайга калматып салган кез экен. Көкөтөйдүн кемеге калмак кытай манжуга талатып салган кез экен. Эр Манастап жол тартып 40 чора кирип барганда, абаң кошой ордунан турбаганын карачы. Арстан Манас барганда, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. Ошондо акырын сүйлөп бек таштайм, алдаңай көлүм, укчуңа кеп баштай той. Көкөтөйдүн кызы каш көргөнү келген экенбиз, таланып кара кытайго Манас өлгөнү келген экенбиз. Кара кытай манжунун албан түрлүү мели бар, ала кандай кыргыздан ала албай жүргөн кеги бар. Бейпайды салып булашта бек алышар жери бар. Чатакташпай, чырдашпай дегенине көнөлү. Маникен тартуу берелиң, ат менен алдап салалы. Айланайын, Манасым, булардын абалын мынтип да табалың, эй. Муну угуп, Манастын каары чыгат бетине, чаары чыгат көзүнө. Ошондо кошойгонуң айтыба турганың, эй, бир көгөн күндөй турганда күлүптү кантип берейин? Күчөгөн экен бул капыр, бүгүн күркүлдөшүп көрөйүн. Майдай турганда аргымак кантип берейин? Жигит бири колдосо, жерге каным төгөйүн, качкыла барың жолундан калмакты беттеп келейин. Ушул жылдаган капырды мен бүгүн кандарын жерге төгөйүн, ой. Баймырзаны көргөндө, журтту ыйлап келгенде, боорулукту көргөнчө тулбайтууңа чөгөйүн деп, ошентип бир Манас кара жаа камчыны кармай калып ийнерип, Нескарадай баатырды төбөгө тартып жиберип, Нескаранын ошондо одого жашы быркырап, калмак кытай көп манжу качып берди дыркырап, каарданып камчылап. О кудай, бетиң салбай кал, кармап кирдиң эр Манас. Эр Манас колун салганда, баары колду салганы, Калман Бакай карыя кары колду салганы, Азиз каны Малмамбет Акбалтанын чубагы, алаканы сыргагы, арстандардын ошондо Кытайга салуу күнжалды уйгут уйгут түшүрүп, түбүнө чогуу жете. Кара калмак кытайды түбөлүк кырып күткөндө, Ормур менен Мускиндин ири Коңурбай Нескара аттан түшө калышып, аттарын тартып калганы. Кел, Коңурбай, ошондо мойнуңа камчыңы салганың, эй, ашыңа келип күч кылып айыпкер болуп калыппыз. Бул айыпты кечиңиз, кечпес болсоң айыпты, айланайын, Манасым, алды мынакей баштыңа кесип.